Мынакей урматтуу угарман, биз буга чейин бир катар субмаданияттар тууралуу кеп кылдык. Эми азыр болсо ушул 20-жылдын ичинде ушул жаштар субмаданияттарынын ичинен эң эле таасирдүүсү ушул хиппилер тууралуу кеп кылсак. Хиппи субмаданияты 60-жылдардан баштап калыптана баштаган. Ал эми өзүнүн өнүгүшүнүн туучокусуна ушул 70-жылдары 60-жылдардын аягында тагыраак айтканда жетишкен да. Ушул хиппи субмаданиятын социологдор өз кезегинде өз учурунда контрмаданият катары дагы баалашкан. Себеби бул субмаданияттын айрым өзгөчөлүктөрү жүрүм турумундагы, дүйнө таанымындагы, баалуулуктар системасындагы өзгөчөлүктөр. Буларды жаштардын субмаданият эмес, башкача айтканда мында прогрессивдүү жалпы коомдо үстөмдүк кылган жалпы маданиятка карама каршы келбей турган эмес, тескерисинче бул ошол бир катар жалпы кабыл алынган маданий ченемдерге карама каршы келген ошол үстөмдүк кылган маданий түзүлүштү өзгөртүүгө умтулган бир кыймыл катары баалап мына бул хиппи субмаданияттын көбүнесе контур маданият деп деген термин менен мүнөздөй башташкан. Эми бул хиппилердин хиппи субмаданияты чынында эле ушул 20-жылдын ичинде орун алган субмаданияттардын ичинен эң эле таасирдүүсү дегенге негиз бар да. Ал эмнеге байланыштуу? Мындай, биз азыр айрым бир ушул тарыхый моменттерге токтой кетсек. Демек, бул хиппи субмаданияты жөн гана ушул жаштардын субмаданияты катары, же болбосо мындай чектелген бир социалдык базага ээ болгон жаштардын белгилүү бир тобун гана өзүнө бириктирген субмаданият катары гана эмес, бул дүйнөлүк маданиятка дагы салым кошкон бир субмаданият десек болот да. Анын негизги салымы катары мына азыркы юнологдор ошондой эле деги эле ушул социология чөйрөсүндө иштеген окумуштуулар, философтор мына булар дагы белгилеп жүрүшөт, ушул хиппи субмаданиятынын дүйнөлүк маданиятка кошкон салымдардын бири бул пацифизм идеясынын келип чыгышы, пацифизм идеясынын калыптанышы. Анын негизинде мына азыркы учурда мына ушул идея өзөгүн түзгөн бирден бир глобалдык кыймыл бар, бул пацифисттердин кыймылы. Бул дүйнөдөгү баардык зордук зомбулукка, согуштарга, конфликттерге каршы турган ушул пацифисттердин глобалдык кыймылы. Мынакей биз бул пацифисттердин массалык жүрүштөрүн азыркы күндө дагы көрүп, ушул масс медиа каражаттарынан көрүп күбө боло алабыз. Маселен, жанакы G20, G8 сыяктуу глобалдык уюмдардын, башкача айтканда алдыңкы экономикалардан түзүлгөн, улуу державалардан түзүлгөн ушундай биримдиктердин отурумдарында, дүйнөлүк саммиттеринде сөзсүз түрдө ушул пацифисттер көчөгө чыгышып, өзүнүн ураандарын көтөрүп чыгышып, ушул глобалдык конфликттерге деги эле жалпы эле зордук зомбулукка каршы өздөрүнүн сөздөрүн айтып, мындайча айтканда көз караштарын билдирип, ушул жалпы дүйнөгө жар салышат да. Мына ушул өңүктөн алганда ушул хиппи субмаданиятынын бул бирден бир дүйнөлүк маданиятка кошкон салымы, мына ошол эле учурда саясий маданиятка кошкон салымы мына зор деп айтсак болот да. Саясий маданият демекчи, ошол жерден дагы бир нерсеге токтоло кетишибиз керек да. Ошол эле хиппи субмаданиятынын өкүлдөрү, ушул хиппи хиппичилер деп коелу, булар ошол убакта бизге белгилүү болгондой Америка Кошмо Штаттары Вьетнамда согуш операцияларын жүргүзүп жаткан мезгил болгон. Вьетнамдагы согуш дээрлик 20 жылга созулган. Мына ушул согушка каршы жаштардын жана массалык жүрүштөрүн, демонстрацияларын уюштурууда да ушу хиппичилердин салымы зор. Ошондой эле булар ошол мезгилде аянттарга чогулуп алып, ошону отуруп алып, мына зордук зомбулуксуз каршылык көрсөтүү методдорун, алгачкы методдорун мына ушул хиппичилер иштеп чыккан десек болот да. Мисалы ситин методу, ыкмасы, бул отуруп алып эле зордук зомбулуксуз эле отуруп алып, ошол жерде алачыктарды тигип алып, же жөн эле
асфальт жолго жатып алып же отуруп алып ошол жерде бир нече күндөр бою тынымсыз ошол жерде туруп каршылык көрсөтүү. Демек зордук зомбулуксуз каршылык көрсөтүү бул дагы ушул хиппичилердин саясий маданиятка кошкон салымы деп койсок болот да. Же болбосо саясий каршылык көрсөтүү, саясий күрөштүн бир жаңы ыкмаларын иштеп чыгуу дагы салымы катары белгиленсек болот. Айрым ушул саясат таануучулар белгилеп жүрүшөт. Мисалы ошол биз мына кийинки убактарда ушу 80-чи жылдардан баштап анан кийинки ушу 2000-чи жылдардан кийин бир катар ушу постсоветтик чөлкөмдө мамлекеттерде орун алган жана түстүү революциялар дегенибизде ушул түстүү революциялардын жүрүшүндө мына ушул хиппичилер алгачкы жолу колдонгон зордук зомбулуксуз зордук зомбулуксуздук жол менен каршылык көрсөтүү ыкмалары мына ишке ашырылды деп дагы белгилеп атышат да. Же болбосо ушулар мына дал ушундай саясий күрөштүн ыкмалары колдонулган депчи. Мына ушул өңүттөн алганда хиппичилердин саясий маданиятка дагы кошкон салымын белгилей кетсек болот. Эми бул субмаданияттын ички табиятына дагы бир аз көз чаптырып ички маданиятынан мүнөздүү болгон мындай бир урунттуу моменттерге токтолсок, мына булардын негизги философиясын музыкалык философиясын рок-н-ролл түзгөн. Рок музыкасы. Рок музыкасы бул 60-чы жылдары Америка Кошмо Штаттарында эң эле жаштар арасында эң эле популярдуу музыкалык жанрга айланган. Ошондой эле бир катар абдан популярдуу болгон рок топтор, музыкалык топтору келип чыккан. Ошондой эле ушу 60-чы жылдары дагы бир мындайча айтканда объективдүү тарыхый жагдай бул хиппи субмаданиятынын ички философиясын аныктады десек болот да. Бул ушу 60-чы жылдары чыгыш диндеринин буддизмдин, индуизмдин, өзгөчө дзен буддизмдин ушул батыш коомдоруна анын ичинде ушу Америка Кошмо Штаттарына дагы кирип мындай популярдашып кетиши. Бул хиппи субмаданиятынын өкүлдөрү ушул чыгыш диндеринин эмнелерин алышкан. Мисалы ошол эле индуизмге же буддизмге мүнөздүү болгон жалпы эле ушул чыгыш диндерин башка диндерден айырмалап турган жанагы ахимса принциби. Ахимса бул зордук зомбулукту колдонбоо, зордук зомбулуктан баш тартуу принциби. Мына ушул принципти хиппичилер бир аз башкачараак мындай тариздешкен да, башка түшүнүк менен тариздешкен. Алар муну гүлдөрдүн күчү же болбосо flower power деп англисче гүлдөрдүн күчү деп аташкан. Ушу гүлдөрдүн күчү өзүнчө бир концепцияга айланган да, өзүнчө бир дүйнө тааным, дүйнөгө тышкы курчап турган чөйрөгө карата, социалдык реалдуулукка карата бир көз карашы катары калыптанган да. Бул гүлдөрдүн күчү демек ушул гүл, ушул назиктиктин демек зордук зомбулукту колдонбой эле каршы туруп алар система деп аташкан. Мисалы система деп алар жалпы эле ошол коомдо орун алган мамлекеттик саясий институттарды түшүнүшкөн да, ошол системага каршы туруу жалпы эле. Андан тышкары булар аны менен гана чектелген эмес, жалпы эле коомдо орун алган жалпы маданиятка, калыптанган баягы эрежелерге, консервативдик эрежелер, салттарга, салттуу көз караштарга, жүрүм турум эрежелерине каршы турууда мына ушул гүлдүн күчүн колдонуу идеясы бул хиппилерден башка субмаданияттардан булардын жүрүм турумун айырмалап турган, өзгөчөлөнүп турган бир көрүнүш деп айтсак болот да. Ошондой эле биз жана жогоруда айтпадыкпы, жанагы саясий демонстрацияларды уюштурууда, мисалы ошол эле Вьетнам согушуна каршы демонстрациялар уюштурууда, мисалы ошол полициячылардын аскери адамдарынын аларды курчап алган жана аскери адамдарынын жана мылтыктарынын ооздоруна гүлдөрдү барып сайып коюу, мына бул дагы, муну дагы ушул акцияны дагы мындайча айтканда хиппичилер алгачкы жолу колдонуп баштаган десек болот да. Ошондой эле булар гүл менен өздөрүнүн кийимдерин кооздоп жүрүшкөн. Анан бул хиппичилерди албетте булардын тышкы атрибутикасы тууралуу азыр кеп кыла турган болсок, ушу кийимдери деп айтып өтпөдүкү, кийимдери булар жанагы сөзсүз түрдө табигый
материалдардан, чыттардан тигилиш керек болчу да. Себеби булардын көз карашында адамды Кудай өзүнүн өзүнүн кебетесине окшоштуруп жасады. Демек адам бул демек ошол жараткан тарабынан берилген кебетени тышкы келбетти бузуп аш керек. Мына ушул ушунун айынан хиппичилер узун чачты алып жүрүшкөн. Чачтарын кесишкен эмес, узун чач сакалдарды өстүрүшкөн. Анан өзгөчө ошол кийимдери ошо натуралдык мындай табигый кездемелерден тигилиш керек болчу да. Анан аларды ар кандай гүлдөр менен жана гүлдөрдүн сүрөтү түшүрүлгөн ар кандай бир оймо чийимлер менен кооздошкон. Анан ошондой эле булардын кийимдерин тышкы кийимине жасалгасын өзгөчөлөнүп турган дагы бир стиль иштелип чыккан да, муну тайдай стили деп коет. Же болбосо алар өздөрүнүн кийимдерин бир атайын ыкма менен боешкон. Муну тайдай стили, же болбосо тайдай боёгу деп атап койсок болот. Мынан бул ал жерде гүлдөрдүн ар кандай сөлөкөттөрү түшүрүлүп, бир өзгөчө бир түрдү берип турган да. Ошондой эле булардын негизги транспорт каражаты катары ошол убакта Америка Кошмо Штаттарында популярдуу болгон Volkswagen компаниясынын минивени, же болбосо жана микроавтобусу ошо негизги транспорт каражаты болгон. Булар деги эле мындай топтолуп алып жүрүү, топтошуп алып жүрүү ушул хиппичилер субмаданиятына башка биз буга чейинки карап өткөн, биз мындан кийинки карай турган субмаданияттардан айырмаланып буларга көбүрөөк мүнөздүү да. Булар топтолуп алып ошол минивендерге же болбосо микроавтобустарга отуруп алып чогулуп бир атайын өздөрүнүн аянтчаларына барып ар кандай фестивалдарды, ар кандай акцияларды уюштурушкан. Анан ошол транспорттун дагы гүлдөр менен кооздошкон. Гүлдөр менен кооздоп ошол өздөрүнүн тышкы келбети менен биз жана жогоруда белгилеген гүлдөрдүн күчү концепциясын мындайча айтканда тышкы дүйнөгө жар салып, курчап турган чөйрөгө жар салып, курчап турган коомго жар салып ошону такай баса белгилеп турушкан да. Анан албетте бул ошол жанакы чыгыш диндериндеги камтылган жанакы сүйүү түшүнүгү бир аз бурмаланып бурмаланган түрдө колдонулган деп айтканга негиз бар да ушул хиппичилер тарабынан. Булар сүйүү деп демек эркин сүйүү карым катнаштарын түшүнүшкөн. Ал эми эркин сүйүү карым катнаштарынан эркин сексуалдык жана жыныстык карым катнаштар келип чыкканда бул хиппичилердин арасында эркин жыныстык карым катнаш бул мүнөздү кадимки кадыресте көрүнүш болуп калган. Ушунун айынанбы айтор бул хиппичилердин арасында өзгөчө ушул 80-чи жылдары азыркы 20-чы кылымдын чумасы аталган жанакы спид оорусу абдан көп таралып кеткен да. Мына ушул өзгөчөлүктөр менен катар эле биз дагы буга токтолсок ушул эркин сүйүү мамилелеринин негизинде деги эле ушул сүйүү идеясынын негизинде бул хиппичилер дүйнөлүк бир тууган бир тууганчылык мамилелерине негизделген дүйнөлүк бир туугандыкты, бир тууганчылыкты ушул бир тууганчы же болбосо жакын ушул сүйүү мамилелерине негизделген бири бирин жакшы көрүү зордук зомбулукка эмес ушул сүйүүгө негизделген дүйнөлүк бир коомчулукту түзөбүз деген булардын баягы дагы бир башкы идеясына төп келген да. Булардын жүрүм туруму жанакындай дүйнө кабылдоосу ошондой эле ушул чыгыш диндердин таасири астында хиппичилердин арасында ушул жанакы нирванага жетүү же болбосо өзүнүн аң сезимин кеңейтүү идеясы дагы калыптанган да. Алар нирвана деп баягы чыгыш диндеринде калыптанган чыгыш диндеринде баягы тарезделген өзүнүн баягы чыныгы маанисиндеги нерсени эмес албетте булар нирвана деп ушул коомдун өздөрүн курчап турган коомдо калыптанган тартиптен бошонууну түшүнүшкөн да. Аны үчүн аң сезимди ошо реалдуулуктан бошонуу реалдуулуктан бошонуу үчүн алар аң сезимин кеңейтиш керек болгон. Аң сезимди кантип кеңейтет? Демек мына ушул ушуну мына ушул максатта булар хиппичилердин арасында жана наркотикалык баңгизаттарды башкача айтканда колдонуу аябай кеңири практикаланып баштаган.
бушул баңгизаттын практикаланышы өз кезегинде абдан оор кесепеттерди алып келген да. Бул хиппи кыймылы ошо 70-нчи жылдардын аягы 80-нчи жылдарга карата ошо деградацияланып жоюлуп баштаганда абдан оор кесепеттерди алып келген деген ошол убакта ушул социалдык феномен изилдеген окумушчулар дагы баса белгилеп, кийин өздөрүнүн илимий отчеттерин жазышкан. Маселен, америкалык социологдордун айрым изилдөөлөрүнө таяна турган болсок, 80-нчи жылдарга карата ошо хиппи кыймылдарынын өкүлдөрүнүн 30% дээрлик ушул бангичилик менен ушул бангичилик, оор бангичилик оорусуна кабылгандыгын айтышкан. Алар дээрлик мына реабилитацияланып, өздөрүн реабилитациялап, дээрлик бул нормалдуу жашоого кайтып келе алышкан эмес. Калган 40% дээрлик кадимки жашоого кайтып келишкен, кесип алышкан, бир кесипке болуп, баягы коомдун, кадимки коомдун матрицасынан өзүнүн орун табышкан десек болот. Ал эми калган 30% ара жолдо калгандыгын белгилешкен да, мына маргиналдуу топ катары. Тигил же бул профессияга ээ болууга аракет кылышкан, бирок ошол эле учурда алар өздөрүн бирок эле ушул хиппи субмаданияттан ажырата алган эмес да, мындайча ажырай алышкан эмес. Алар ошол байланышын өмүр бою сактап калышкан. Эми ушул биз жана жогоруда айткан сүйүү идеясынын бурмаланып түшүнүлүшү, бурмаланып кабыл алынышы жана эркин сүйүү мамилелерин калыптанышы, анан биз ушул социологияда кийинчерээк абдан кеңири изилдөөгө алынган ушу сексуалдык революция дагы, революциянын келип чыгышына дагы абдан чоң бир өбөлгө түзүлгөн да. Бул сексуалдык революциянын келип чыгышы албетте келип чыгышына дагы бир өбөлгө түзгөн, дагы бир объективдүү тарыхый шарт жаралгандыгын белгилеп өтүшүбүз керек. Мына ушул 60-нчы жылдар Америка Кошмо Штаттарында алгачкылардан болуп бойго бүтүрбөчү каражаттар жасап, контрацептивалар массалык түрдө өндүрүлө баштаган. Бул контрацептивалардын өндүрүлүшү, массалык өндүрүшүн башталышы хиппилердин арасында жанакы эркин жыныстык катнаштардын андан ары өнүгүшүнө дагы, мындайча айтканда ырбап кетишине шарт түзгөн. Анан бул акыр аягында мына биз азыркы убакка чейин ушу социология эле эмес, башка дагы социалдык илимдерде абдан терең изилденип келаткан сексуалдык революция деген бир феноменден келип чыгышына мына күбө болдук.